кыргыз тажик чек ара чыры ар бир кыргызстандыктын жүрөгүнө өтүп келет. Бул боюнча сиз өзүңүз 1 жыл мурун сунуш айттыңыз эле, ошо чек араны жаап эле мыйзамсыз контрабанда иштерин токтотуп койсо эле чек ара маселеси чечилет дегенчи, бирок ал сунушуңуз четке калып калды окшойт. Себеп дегенде мына азыркы күнгө чейин эле бул чыр уланып келе жатат. Маселе бул тууралуу өзүңүздүн контрабанда боюнча ачык маалыматтарыңыз болсо айтып бере аласызбы? Анан сунуштарыңыз. Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу. Биринчиден буну биз 1 жыл эмес, ушу 1 жылдан ашып калды. Өзүбүздүн комитетибизде бир канча жолу бул маселени ачыгына тагыраак айтканда ар бир чыр чыккан эртеси эле комитетибизде карап, жалпы жыйынга алып чыгып палатада да токтомдорду кабыл алып берип атабыз өкмөткө. Бирок тилекке каршы өкмөт тараптан биз кабыл алып берген токтом жана чечимдердин аткарылышы аябаганда жетишсиз болуп жатат. Аны биз белгилеп да жатабыз. Анан мен тактап коюшум керек, биз эч качан чек араны жабуу боюнча сунуш берген эмеспиз. Биз эми бир жагдайды эске алышыбыз керек да, чек ара маселеси өтө наздик маселе. Эки мамлекеттин ортосундагы мындай наздик дегеним дээрлик бардык чек арага байланыштуу маселелер өзгөчө биздин комитетте жана жалпы палатада жабык режимде өтөт. Ал жерде көп мамлекеттик сырды камтыган маалыматтар талкууланганына байланыштуу көп нерсени мен азыр сизге дагы көп нерсени айта албайм. Себеп дегенде бул мамлекеттик сыр. Анын үстүнө эки мамлекеттин ошол чек аранын чечилүү процессине дагы залакасын тийгизип калбаш үчүн мен тилекке каршы көп нерселерди айта албайм. Бирок жалпылап айтканда жагдай мындай да. Тилекке каршы биздин кошуналарыбыздын мындай ниети жоктой болуп бизге сезилет да. Чек ара маселесин чечиш үчүн эки тараптын тийиштүү адистери бир столго отуруп такталып бүт элек бизде бүгүнкү күндө 50% жакын Тажикстан менен чек арабызды такташыбыз керек. Тилекке каршы биз канча демилге көтөрсөк дагы биздин кошуналар ошол демилгеге мындай жооп кайтарып бизчелик мындай кадам жасабай атат да. Буну айтпасак болбойт. Былтыр эки президентибиз учурашкандан кийин бир аз жылыш пайда болду эле. Ошо процесс жанданып, биздин межправ комиссиялар жолугуп, кайсы бир варианттарды талкуу мындай хотя бы диалог башталды эле да. Тилекке каршы ошол диалог акыркы убактарда токтоп калды. Чек ара чыры качан гана ошол делимитация процесси аягына чыгып, анан эми жөнөкөй тил менен айтканда зым тартылмайынча, бардыгы мына зым тартылып, бул Кыргызстандын жери, бул Тажикстандын жери деп чекит коюлмайынча бул чыр улана берет. Ошондуктан бир гана жол ошол процессти биз жандандырыш керек. Эми ал процесс ошондой оор жүрүп атса, эгерде ошол биздин кошуналар тарабынан ошол каалоо ниет жок болбосо дагы бир аз жетиштүү эмес деңгээлде болуп атканына байланыштуу биз бир канча жолу бир канча чечимдерди кабыл алып бердик элек. Ошол кошуна тарапты столго отургузууга мажбурлоо, мындайча жумшак менен айтканда, экономикалык бир ыкмаларды колдонуу боюнча. Ал чек араны жабыш дегенден мен алысмын, бирок Согди областы дээрлик көп биздин Баткен аркылуу бардык керектелүүчү азык-түлүктөн баштап күйүүчү майлоочу заттарга чейин Баткен областы аркылуу киргенине байланыштуу биз ошондой сунушту бердик элек. Көмүрдөн баштап бардык нерселерди. Өзү контрабанда, эми жөнөкөй тил менен айтканда контрабанда деп атабыз. Ошо биз бир канча ирет чечимдерди чыгарып бергенбиз. Ошолорду токтотуу боюнча. Чек аранын заставасында эмес, биракта эле бир Кызыл Кыяданбы же Кадамжай жактан эле ашып барса ошо Айдаркен жактан койгону. Мына бүгүн эми
угуп атабыз, ошондой пост коюлуптур, бирок толук кандуу ишке ашпай атат да. Чечкиндүү кадамдар жетишсиз болуп Жетишсиз болуп атат. жакшы. Анан бүгүнкү эле отурумунда ошо Казакстан менен турган чек арада чечилмейинче, маселеси чечилмейинче ЭАЭБтин алкагында маселелер каралбай туруп чечим кабыл алдыңыздар, комитет. Ушул боюнча да айта кетсеңиз толук өзүңүздүн оюңузду, пикириңизди жана ошол көйгөйлөрдү ушул чек арада. Биз ЭАЭБ боюнча бир канча ратификациялар бар эле. Бүгүн чындап эле күн тартибинде 5-6 маселени биздин коллегабыз сунуш кылды. Ага себеп бир канча убакыттан бери кыргыз-казак чек арасында биздин ишкерлердин жүктөрү, оор жүк ташуучу унаалардын бир канча километрге созулган негизсиз, биздин оюбузча негизсиз ушу бир кандайдыр бир ыңгайсыздык жаралып кыйналып аткан ишкерлерибиздин жагдайы биз үчүн түшүнүксүз. Биз эгерде бир экономикалык келишимдеги бир бажы биримдигине мүчө болуп туруп, бул мындай өзү бир жат көрүнүш да. Анан эмне үчүн бизге ошол бир бажы биримдигине мүчө болгон мамлекет биз үчүн ошондой ыкмаларды колдоно алат дагы, анан биз ЭАЭБке мүчө эмес башка кошуналарга карата ошондой ыкмаларга, дал эле ушуга окшогон ыкмаларга эмне себептен бара албай атабыз деп өкмөткө бардык комитеттер мүчөлөрүнүн тарабынан сын пикирлер айтылып, ошондой чечим кабыл алынды күн тартибинен алуу боюнча. Бул анда чейленишкен маселе экен, бул менен өзүнчө диалог куруш керек экен. Анан сиз жакында эле ошо декларация тууралуу мыйзам долбоорун ошо өкмөткө өткөзүп берип, андан кийин жогорку кеңеште ошо депутаттардан биринчи окууда кабыл алганы тууралуу айтып кеткенсиз. Анда ошо декларация тууралуу, мисалы үчүн өзүнүн мүлкүн жашырган мам кызматкерлерге катуу чара көрүлүш керек деген позицияңызды билдирдиңиз эле. Ушул мыйзам тууралуу, долбоор тууралуу көптөө кызыккандар көп. Кеңирээк маалымат айтып кетсеңиз. Эми бул мыйзамды долбоору былтыр эле иштеп чыкканбыз. Тилекке каршы биз аябай көп убакыт өкмөттөн корутундуну алыш үчүн аябай көп убакыт ошого кетип калды. Анан эми жаманбы жакшыбы ошол корутунду келди. Анан азырда көптөгөн түшүнүксүз кандайдыр бир каршы бир аракеттер болуп атат. Ал мындай эки сөз менен түшүндүргөндө, бүгүнкү күндө мамлекеттик кызматта иштеп жаткан чиновник өзүнүн мүлкүн каяктан келип чыккандыгы боюнча так тастыктап бере албаса, мына жөнөкөй эле мына Армениянын кечээки кабыл алган мыйзамы. Эгерде ал тастыктай албаса, кантип ошол өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеп, мамлекеттик кызматтын айлыгына таптакыр дал келбеген байлыктарга ээ болуу, бул мындай суроо жаратыш керек да. Туурабы? Эми мына мамлекет башчыбыз канча бул маселени көтөрүп келатат. Биз ошол демилгени колдоп, эгерде бүгүнкү мыйзамдын редакциясында мамлекеттик кызматкердин декларациясында жашырган же туура эмес, жалган маалыматты камтыган маалыматтар болсо, бүгүнкү колдонуп жаткан мыйзам боюнча ал мындай дисциплинарный характер эле воздействие. Сөгүш эң максималдуу жаза бул жумуштан гана бошотуп коюу да. Анан кантип биз коррупция менен күрөшүшүбүз мүмкүн? Бул жетишсиз. Ошондуктан биз чоң эмесине карап туруп, ошол мүчүлүштүктөрүнө карап туруп, чоң штраф, мындай акча мамлекеттик казынага штраф төлөтүү жазаларын сунуштап жатабыз да. Эгерде ал жашырып же бурмалап ошондой маалыматтарды киргизген болсо. Себеп дегенде биз статистиканы карасак, Ген прокуратуранын берген маалыматы боюнча 5416 кызматкердин 80%нан көбү же такыр тапшырган эмес, же болбосо одоно мындай бузуу менен тапшырган да. Аларга эч кандай, мисалы үчүн мына биз жөн эле мына сиздер бар экенсиздер, СМИлер гана жарыялап коюлуп атат, коомчулук жактан сынга алынып атат, а бирок эч кандай жаза жок болуп атат да бүгүнкү редакцияда. Ошону бир аз болсо дагы оңдойлу деген ниет менен киргизбиз. Демек, элдин казынасынан байыган инсан кайра мамлекетке штраф төлөп, жоопкерчиликтен
кетеби? Жок, эми аны эгерде ал биринчиден мен мына эгерде ал же жашырса, өзүнүн мүлкүн чагылдыра албаган болсо декларацияда, же болбосо туура эмес маалымат, мисалы үчүн 1000 квадраттык үйгө ээ болуп туруп 100 эле квадрат деп жазып алдап койгон болсо, ошол мындай воздействие катарында чоң штрафтарды сунуштап жатабыз. Ал жөн эле бир сөгүш жарыялоо менен же чектелип калбасын деген эле ой да. А биз бүгүнкү күндө көрүп атпайбызбы? Даже сөгүш деле мындай бул сөгүш алды же тиги сөгүш алды деген биз уга элекпиз да. Акыркы сурообуз бүгүнкү экономикага кандай чечкиндүү кадамдар керек? Эми буну 1-2 мүнөттүн ичинде аябай катал чечкиндүү реформаларга барыш керек. Чечкиндүү бизнеске эркиндикти бериш керек. Эми бул боюнча көп эми биринчи кезекте биз мамлекеттик мындай жалпы структураны оптимизация жасамайынча, анан кийин мисалы үчүн кыскача өтө кыска айта турган болсом, менин жеке көз карашымда биз жаңы бир мындай велосипедти ойлоп таппай эле эки жакты карап, мына ийгиликтүү реформа жасаган мамлекеттердин тажрыйбасын өзүбүздүн шартка ыңгайлаштырып колдонсок болот да. Бул биринчи кезекте эч кайсы бир жетекчи, министр же директор өзүнүн баягы 15 000 сомдук айлыгына эч качан ал 1000 патриот болсо дагы эч качан алгылыктуу иш алып бара албайт. Система иштебейт. Биздин системаны биз түп тамырынан алмаштырышыбыз керек, менин мындай жеке пикиримде да. Биз бонустун системаны киргизмейинче, ал өзүнчө ар бир тармакка өзүнчө көрсөткүчтөрдү киргизип, ошол көрсөткүчкө жетсең, сен бонусный мына эмен көрсөткүчүң ошол айлык акыңа премия катарында, мисалы үчүн мына сиз жетектеген министрлик ушундай бир талаптарды премьер-министр коюш керек. Монча процент өсүш камсыз кылсаң, мынча айлыгыңа мынча эсе кошулат десе, ошондо адамда стимул болот, ошондо гана ынтылат алдыгачы. Анан кийин бир татыктуу маяна албаса, ал татыктуу маянаны алыш үчүн биз бюджетти киреше жагын толтурушубуз керек. Киреше жагын толтуруш үчүн биздин гос аппаратты аябай эле раздутыйды биз оптимизация жасап туруп бизнеске эркиндикти беришибиз керек. Салыктын санын азайтып туруп жеңилдетишибиз керек. Ошондуктан мен баягы ГРС мына элге кызмат берүүнү өтө жеңилдетишибиз керек. 99 баягы уруксат алуу кагаздарын биз минималдаштырып 2-3 эле кагаз калтырышыбыз керек. Биздин жараныбыз цонго келгенде өзүнүн паспортун же башка справканы 2-3 мүнөттүн ичинде алыш керек. Ага баардык техникалык мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бирок биздин система ошого жол бербей жатат да. Ошон үчүн мына башка дагы мыйзамдардын мына жарандык абалдар жөнүндөгү мен демилгелеген мыйзамдагы дал ушуга байланышкан. Ошол биздин мына жөнөкөй эле мисал айткым келет да. Бүгүнкү биздин цондордо мына ГРСте сиз кирип мына бир айнекке туруш үчүн канча саат очередь турасыз. А бизде мына санариптештирүү деп айтып атабыз, башка деп атабыз, бирок ошол мүмкүнчүлүктөрдү толук кандуу пайдаланбай атабыз. Ошол жерде иштеп жаткан 15 кишинин 3-өсү эле мамлекеттик кызматкер, калганы наемный работниктер 12-си. А бирок ошол 12 работник, поскольку он не является государственным служащим, он не может оказывать эти услуги. Ошондуктан ошол кезектер кереги жок эле кезектер. А кезектер буну искусственный жаралган ыкма. Ошол мен сизден бир 5-10 сом үмүт этиш үчүн ошол кезектерди мен создавать этем. Ал кезектерди жок кылып коюш өтө эле жөнөкөй нерсе. Болгону ошол реформаларды жасаш керек. Качан гана мындай бизнес жөнөкөй мындай бизнес жасоого эң жөнөкөй качан мындай шарт түзүлгөндө гана бизнес иштеп салык төлөөнүн дагы максималдуу жеңилдештиргенде гана салыктын төгүлүшү камсыз болушу дагы эселеп көбөйөт. Аны биз эми көрүп, мындай өз көзүбүз менен көрүп билип эле атабыз. Эми тилекке каршы сунуштар айтылып эле атат. Эми ушундай болуп атат. Дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз анда. Ишиңизге ийгилик. Макул.